Bizdin kanalga jazılıñızlar. Sizler üçün kızmat kılabız. Uşul kunan satılat. Boyu 1.60. Bağısı 200 bin som. Kunan Bişkek'te turat. Baylanış nömerleri 0771 897 949. Uşul nömerlerge çalıp, toluk malumatı surap bilip alsañızdar bolot. Assalamu alaikum, bizdin kanalıbızdın körүүчүлөрү жана подписчиктери. Сиздерге аябай жакшы бир жаңылык чыгармакчымын. Бизге биздин WhatsApp-ка аябай бир жакшы жаңылык келди. Аныгырагы WhatsApp-тан Россиядан уй ташып жаткан адам бизге ушундай маалымат берди, чтобы чыгарып койчу деп суранып. Ошондуктан мен силерге тагыраак маалымат айта кетсем, Россиянын климаты бизге караганда бир аз суугураак. Россиянын климаты бизге караганда бир аз суук болсо болгондур, бирок ысык эмес. Ошондуктан коркпостон ушул уйларды көрүп жакса алсаңыздар болот. Анда эмесе силерге толугураак маалымат бере кетсем, торпоктуу уйлар бар, бооздор бар, кысыр саандары бар. Жаштары 1-2 жумалык торпоктору менен. Бул уйлардын сүт багытында дагы, эт багытында дагы толук пайдалансаңдар болот. Уйлардын адреси Өзгөн шаары Мырзеке айылында турат. Барып дагы көрсөңүздөр болот. Baylanış nömerleri 0558 21 47 72, 0778 21 47 72. Бааларды келишим баада. Дагы бир номери бар 0776 01 01 92. Бул номерге дагы чалып толук маалыматты сурап билип алсаңыздар болот. Чоң байкелер, баттөлөмдөр, көп акчалар. OneExpert'те комментариядагы ссылка аркылуу кирип, утуштарга ээ болуңуз. Сизди коэффициент күтүүдө.